Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бул чыгарылышта, достор, Кызыл Кыядабыз, достор, Кызыл Кыянын центринде. Замир акадан алдыңыздардагы өспүрүм, достор, сатууга чыгып турат. Өспүрүмдүн ээси Замир акадан өмүр толугураак маалыматын алайын. Эгерде өспүрүм жакса, соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар, чыгарылыш тууралуу маалымат беребиз. Замир ака, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериңиз жакшы, ака? Тынчсызбы? Машалла, бир өспүрүмдүн өртү чыгат экен, а? Кудай кааласа, элге тартуулайбыз. Аха, элге коелу дең. Базарга коюлчу. Буга чейин бир кара кашка чыккан эле столбо байлап чыгарганбыз, а, эсиңизде? Талаш болду, ака, күчтүү нерсе эле. Бул дагы ошодон кем калышпайт экен, а? Куш нерсе. Энчи бап. Тишин көрсөтөлүбү, ака? Жашынан башталып. Жашынан баштайлы, ака. Жашынан жаш тайынат, тишин, тиш али элек, тиши кулун тиши менен. Колдун тиштери менен. Так, а. Ошондо жазга буюрса 2 жаш. А, 2 жаш, а, полторашка. Так. Үзүп кетпейби? Бул эми породасы тууралуу кандай болуп калат, Замир ака? Породасы Адилла, атасы Россиядан келген көп ат болгон, 1.70. 1.70. Энеси Карабай, өзү местный. Энеси дагы чоң нерсе болгонбу? Энеси дагы чоң аргын болуп түшкөн. Машалла, машалла. Жоош элеби? Тай жоош, мына Садилла тай. Колго өтө А, жоош экен, а. Мойну бийик. Мойну мындай ушундай тик алып жүрөбү, а, Замир ака, а? Мойну башы жакшы. Тыны жакшы, кудай кааласа. Так. Бою канча чыгып калат эми? Бой Садилла 1.50ге жооп да, 1.50 үстү. 1.50гө жооп тең. 1.50ге жооп. Машалла, мына достор. Бир бастырасыз, жетелеп көрсөтүң, а, Замир ака. Бир басыгын көрөлү, арка алдын. Туяктарды кандай таштайт негизи. Узун, узун нерсе экен, достор. Көрдүңүздөрбү? Узундук, узун субагайлыгы. Башындагы мындай тиге алып жүрөт экен жаныбар. Полторашкага. Садилла чапрактан тартып койгон. Бастырыңчы бер. Анаге чатка аягындагы арка ташташтарды, аяктары өзгөчө. Бери кайтарың, а, Замир ака. Жеп ичинде айып жокпу? Так. А. Жеп ичи жакшы, а? Бир энчиге кармайын деген адамга экен, а? Энчи бап. Баасын канча дейсиң эми? Садилла баасыны 170 миң коем. Жакын. 170 миң сом. Соодалашабыз, а? Баалашабыз беке? Баалашабыз. Айтылган баасынан кеми болот, а? Болот. Алеке подаркага дагы кете турган экен да, машалла, мынакей сынын көрүңүздөр. Арка алдын айландырып, ушундай көрсөтүп, ушундай кармап тура бериң, ушундай кармап тура бериң. Аркалардан тарт. Аркасын, ака, тарттым буга, мынакей. Дагы бир көрсөтүп коеюн анда. Бери кайтарың эми. А, жакшы, жакшы. Машалла. 170 миң сом кеми бар. Соодалашабыз, достор, баалашабыз, Замир ака. Номериңизди жазып коебуз анда экран бетине. Номер жазып. Жазып коебуз. Келип, колуңузду кармап соодалашкан адамга бериң, ака, а? Кудай кааласа. Жакшы. Келиңиздер, достор, соодалашыңыздар.